Арбаңыз қадырман көрерман, сіз көріп жатқан Алатау 24 каналы гүндеме программасы студияда Амантур Төрәбаев. Бүгін 24 май. Өлкөдөгү туризмди өнүктүрүү жаатында соңку мезгилде алгылыктуу иштер жүрүп жатат. Быйыл Кыргыз өлкөсүнө чет элдиктер көп келери да болжолдонууда. Ал эми буга байланыштуу министрлер кабинетинин төрагасы бир нече тапшырмаларды берген. Кадырман көрөрман алдыда өлкөнүн туризм тармагындагы жүрүп жаткан иштер тууралуу кеп кылабыз. Программабызда туризм департаментинин директору Самат Шатманов студиябызда. Саламатсызбы, кутман күнүңүз менен студиябызга кош келиңиз. Мынакей жакында эле жайкы туризм расмий түрдө ачылды. Ал эми даярдыктар тууралуу айтсаңыз, быйыл кандай болот? Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 13-14 майда биз Ысык Көлдө ушул көргөзмө жарманкесин уюштурдук, эл аралык көргөзмө жарманкесин. Ошол эле учурда жайкы сезонду ушул урматтуу министрлер кабинет төрагасы Акылбек Өксөнбекович өзү ачып берди. Мына өзүңүздөр байкасаңыздар, мына 30 жылдан бери буга чейин мисалы үчүн министрдин деңгээлинде же болбосо вице-премьердин деңгээлинде ачылган болсо, мына 2 жылдан бери, мына былтыр урматтуу президент өзү ачып берген сезонду быйыл министрлер кабинет төрагасы ачып берди. Бул деген абдан бир чоң жакшы иш-чара болуп өттү. Ушул эле көргөзмө жарманкеге алыскы Америкадан дагы тур операторлор келип катышты. Ирандан келди, Казакстандан келди, Өзбекстандан келди. Ошондой эле бир топ биздеги аккредитациядан өткөн биздин дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн өкүлдөрү катышты. Абдан бир мындайча айтканда жакшы концерт менен коштолду. Анан ушул жердеги биздин бардык тур компанияларга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мүмкүнчүлүк түзүлүп, алар өздөрүнүн көргөзмөлөрүн, жарманкелерин жайып, ошол жерде келген туристтерге, келген туроператорлорго өздөрүнүн продукцияларын менен тааныштырып, бир топ макулдашуу келишимдер болду. Бул биринчи күндө ошондой абдан бир мындайча айтканда майрам менен коштолгон бир жакшы иш-чара өттү. Анан экинчи күнү ушул биз өзгөчө аймактарга көңүл бөлөлү деп ар бир облустун өзүнүн баягы туризмге болгон потенциалын же болбосо баягы даяр проектлерин ишке ашыруу алкагында ар бир область өздөрүнүн туризмге болгон потенциалы тууралуу презентацияларын жасады. Ал иш-чарага урматтуу Эдил Жолдубаевич өзү катышып, ошол жерде ар бир аймактын, областтын туризмге болгон потенциалы тууралуу презентациялар менен таанышып, ошол эле учурда кандай көйгөйлөр бар, кандай биргеликте чечебиз деген тыянакка, жыйынтыкка келип, ошонун артынан жыйынтыктадык. Бир эле учурда, ошол эле учурда Ысык Көл облусунда мына президентибиздин жарлыгына ылайык баягы тазалоо очистным сооружением деп ошолор боюнча дагы курорттук мекемелер жетекчилери менен өзгөчө жыйын өткөзүлдү. Андан тышкары мына декабрда өзүңүздөр билесиздер, президентибиздин дагы жарлыгы чыккан туризмди колдоо жана өнүктүрүү алкагында жарлыгы чыгып, ошонун алкагында улуттук кеңеш түзүлдү. Туризмди колдоо улуттук кеңеш түзүлдү. Ошонун биринчи отурму да болду. Ал жерде бир топ маселелер көтөрүлдү. Ошол эле учурда бүгүнкү көйгөйлөр канткенде чечебиз деп ошого окшогон биздин мамлекеттин министрликтердин, ведомстволорунун жетекчилери катышты. Жеринен ошол чечүү жолдору боюнча тапшырмалар берилди. Бул дагы абдан бир жакшы өбөлгө түзүлөт. Бул деген өзүңүздөр билесиздер, туризм Кыргызстан туризмдин өлкөсү, ар бир регион өзүнчө бай, өзүнчө уникалдуу. Ошол себептен биз ушул комплекстүү маселелерди чечүү алкагында ушул жыйында ушул маселелерди койдук. Негизинен туристтерди тартуу боюнча абдан бир кылдат иш жүрүп жатат. Мына декабрь айынан баштап эле биз ушул жайкы сезонго негизинен биз бир жыл эрте эле даярданып баштайбыз. Мунун алкагында мына өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, Дубайда, Эр-Рияд шаарларында туристтик жарманкелер уюштурулду. Бул жерден биз Кыргызстандын туристтик компанияларды алып бардык. Курорттук рекреациялык мекемелердин жетекчилерин алып бардык. Ошол жерге барып, Кыргызстанды өзгөчө даңазалап келдик. Ар бир мамлекетке барып, өзүбүздү даңазалоодо ошол мамлекетке багытталган презентациялар менен иш алып барабыз. Бир топ келишимдер түзүлдү. Андан кийин мына Венгрияга барып келдик. Венгриядагы бир тур компанияларды алып барып, ал жактын тур компаниялары менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, макулдашуулар болуп, мындайча айтканда абдан бир мындай азыркы учурда кызматташуу жүрүп жатат. Алардын чоң туристтик ассоциациясынын жетекчилиги менен биздин дагы ассоциациябыздын жетекчилери макулдашууларды жүргүзүштү. Мына жакынкы арада түз багытта
рейс ачылышы боюнча дагы азыр ошолордун үстүнөн дагы азыр комплекстүү иштер жүрүп жатат. Бишкек, Будапешт, Будапешт, Бишкек. Бул дагы Европадан келген туристтердин агымын көбөйтөт деген абдан бир терең ишенишибиз бар. Ошол эле учурда Россия Федерациясында мына Москва шаарында дагы чоң ири туристтик жармакеге биздин өзгөчө Россияга багытталган апаттан кийин өзгөчө ден соолукту чыңдоо алкагында туризмдин багыты боюнча презентация кылдык. Ал жерге биз көбүнчө ошол биздин курорттук рекреациялык мекемелердин жетекчилерин алып барып, ошол жерде биздин бүгүнкү күндө ден соолукту чыңдоого шарттар боюнча презентация кылдык. Абдан бир жакшы. Бүгүнкү күндө өзгөчө Россия Федерациясынын жарандарына өзгөчө ысык көл аймагы абдан кызыктырат. Ошол боюнча келишимде түзүлүп, азыркы күндө бул түз багыттар боюнча Уральская авиалиния жана Аэрофлот боюнча дагы бир топ иштер жүрүп жатат. Мен ойлойм, мына быйылкы жыл ушул туристтерге абдан Кыргызстан мындай абдан кабыл ала турган жыл болот деп эсептейм. Себеби азыртан уже байказак болот, мына элдин агымы да жакшы, элдин агымы көп. Ошол бир топ иш чаралар жүрүп жатат. Эми бул Россиянын биз эки аймагында өткөздүк. Екатеринбургда дагы ошол чоң жарманке, туристтик жарманкеге катышып, ал жерге көбүнчө туристтик операторлорду алып бардык. Алар дагы бир топ келишимдерге жетишти. Мунун баары ушул быйылкы сезонго келе турган алдын ала баягы даңазалоо иштери жүрдү. Ошонун алкагында мына азыр планыбызда азыр абдан көп ушундай туристтик жарманкелер болот, жакын арада мына Өзбекстанда болот, түштүк Кореяда болот, Японияда болот, анан Кошмо Штат Америкага дагы барып, Америка Кошмо Штатына да барып, чоң бир ушундай туристтик жарманкени кылып, Кыргызстандын күч дарамети, Кыргызстандын туризмге болгон потенциалы тууралуу кеңири баяндама, презентациялар жасалып, бул ошол биздики ушул жыл сайын ушундай тынымсыз ушундай аракеттер жүргүзүлөт. Андан тышкары мына азыр быйылкы жылдын планына дагы ушул өзгөчө Кыргызстанды даңазалоо алкагында баягы эл аралык телеканалдарга Al Jazeera, National Geographic деген баягы эл аралык телеканал жарнамалык негизде ошол каналдарга дагы Кыргызстандын туризмге болгон күч дареметин дагы көрсөтүү видеороликтерин тартууга даярдап атабыз. Ошолорду дагы биз четке даңазалаганга даярбыз. Бул дагы бир өзүнүн бир абдан бир жакшы жышаанын берет деп эсептейм. Андан тышкары айта кетсем, мына бизде көптөгөн, мисалы үчүн өзүңүздөр билесиздер, былтыр мына Орел, Решка, Вокруг цвета всему миру, поедем, жана башка Европанын Пекин Экспресс деген бир топ телеканалдарын былтыр чакырып, Кыргызстанды репортаждарды, выпусктарды даярдап, эле Франциянын каналдары да каналдар да келип, абдан бир жакшы мындайча айтканда сюжеттерди даярдап кеткен. Мына мен өзүм Венгрияга барсам, француздар кыргыз экенибизди таанышып атат, себеби ал жерде реалити шоу болгон, аудиториясы 14 миллион болгон да. Анан Европа мамлекеттери Кыргызстан ошол биздин кооз жерлерин да көрүптүр, абдан мындай кубанышта бизди таанып, абдан мындай жылуу мамиле жасашты. Анан ошол жерден биз бир топ баарлашып, Кыргызстан жөнүндө айтып бердик, ошон бир топ иштер жүрдү. Мына ошон бизде быйыл дагы андан тышкары ушундай блогерлерди чакыруу, travel блогерлерди чакыруу. Мына четинен баштадык. Четинен баштап, буга чейин да мына кечеги жарманкеге дагы бир топ блогерлер келди. Алар көрүштү. Андан тышкары баягы эл аралык өнөктөштөрдү да чакырдык. Ушул региондордогу биздин конкреттүү проектилерди колдоп берип, ошолор боюнча иш алып баруу негизги максаты ошондой болду да. Региондордо бир эле ысык көл менен чектелип калбай, ар бир областтын баягы иштерин жүргүзөлү деген ишти алып барып атабыз да. Анан сөзүмдү улай кетсем, мына Баткенде дагы быйыл биз ошондой эле көргөзмө жармакесин уюштурдук. Абдан бир жакшы өттүзөм, жаңылышпаймын. Ал жакка дагы мына атайын Баткен менен Лейлектин ортосундагы Мадыген аймагын өзүнчө геопарк түзүү. Бул деген геопарк деген өзүңүздөр билесиз, баягы археологиялык баягы табылгалар болот. Ошогон бир топ иштер жүргүзүп, ушул Баткени дээрлик биздин бүгүнкү биздин саясатыбыз туруктуу туризмди өнүктүрүү алкагында комплекстүү иштер жүргүзүп жатабыз. Туруктуу туризмди өнүктүрүү үчүн ушундай геопарктарды түзүү керек. Атайын геопаркты облус деңгээлде, губернатордун деңгээлинде буйруктун негизинде да чыгардык. Анан ошону ЮНЕСКО менен бекитиш керек. Атайын ал иш чаранында мына 26 апрелде атайын ЮНЕСКОнун өкүлдөрүн чакырып,
Ошол эле учурда эл аралык өнөктөштөрдүн жетекчилерин чакырып, Баткенде ири форум өткөздүк. Баткенди, мына өзүңүздөр билесиздер, Айгүл Гүлгүлдө 1 жылда 20 күн эле гана гүлдөйт экен. Ошол учурга алып барып, лайыкташ керек. Лайыкташ керек. Анан ошол биздин жанагы өнөктөштөрдү да ошол моментке алып бардык. Айгүл Гүлүн көрсөттүк. Абдан бир мындайча айтканда, абдан кызыктар болушту. Көптөгөн Баткендин баягы туризмге болгон потенциалын көрсөттүк. Хан чебин көрсөттүк. Бир топ Баткендин баягы туризмге болгон потенциалын көрсөттүк. Эми келген четелдиктер кызыгуусу абдан жакшы десек болот. Ооба, ошол мен ойлойм, мына Баткенге дагы абдан бир проектилер тартылып, бир чоң иш-чаралар жүрөт деп эсептейм. Андан тышкары мына Жалал Абад областында биз атайын Өзбекстан менен биргеликте өзүңүздөр билесиздер, Алабука районунда Баймак чек арабыз пост бар. Ал болсо ошол Наманган область менен чектелишет. Ошол менен биргеликте алар негизи ошол пост 8'den 8'ге чейин жүрүш каттамы менен өтсө болот. Ал эми автобуна менен өткөнгө мүмкүнчүлүк жок. Ошол себептен биз биргеликте 4 автобусту ошол жерден атайын туристтер үчүн биринчи партияны мындайча айтканда шарт түзүп бердик. Келип, көрүшүп, абдан өзгөчө Жалал Абад, Сары Челек, мына Шах Фазил, мисалы үчүн мына зыярат туризм боюнча Идрис пайгамбардын күмбөздөрү, ошол жерлерге саякат жасатып, инфотур кылып жасап бердик. Абдан кызыктар болушту. Мына кече эле 20-21-инде ири Жалал Абад областынын туризм потенциалы боюнча форум өттү. Облустун жетекчилери келди, бардык ошо областтын акимдери келди. Андан тышкары атайын Наманган областынын облус администрациясынын жетекчилерин, анан ошол туризм бөлүмүнүн адистери келди Жалал Абадта. Анан биз ошол жерде аларды күтүп, эки ара мамлекет ортосундагы туризмди өнүктүрүү алкагында бир топ маселелер болуп, Жалал Абад областынын потенциалын боюнча презентация кылып, абдан бир жакшы иш чара өттү. Ошогон быйылкы жылда биз ар бир областтын баягы туризмге болгон потенциалын көрсөтөлү, ар бир область өзүнчө уникалдуу, ар бир областка багытталган ушундай ири көргөзмө жарманкелерди уюштуруп, жети область болсо өзүнчө бир шарттарды түзүп берүү. Түзүп берүү. Анан мынакей эфирибиз 2 мүнөт калды бүтөрүнө. Анан айтсаңыз, могу респойнт тууралуу 60'га жакын быйыл өлкөдө респойнттар курулат деп аткан атайын четелдиктер үчүн. Мына өзүңүздөр билесиздер, урматтуу президентибиздин жарлыгына ылайык туризмди колдоо жана өнүктүрүү алкагында фонд түзүлдү, акционердик ачык коому түзүлдү. Мына уставной капиталы 1 миллиард сом болду. Анан ошонун алкагында биз азыр комплекстүү иштерди жүргүзүп жатабыз. Мына атайын биздин маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкуловдун буйругун негизинде ушул ведомстволор аралык жумушту топ түздүк. Бул жерге райондук администрациялар келет, министрликтер келет. Ошол сиз айтып аткан респойнттерди салуу биринчи жерин аныктоо боюнча биз жумуш топ түзүп, анан өзүнчө биз атайын туристтик бизнестин өкүлдөрүн чогултуп, кайсыл жерлерге ушундай респойнттерди курабыз деген кеңешме өткөзүп, бүгүнкү күндө ошо 40 локация местанын аныктап тандадык. Бүгүнкү күндө бардык райондук акимдерге тапшырма берилди. Бүгүнкү күндө жерлер аныкталып атат. Ошол 40 локация, ошол биз быйылкы жылы жок дегенде бир 20 респондентти куруп бүтүрөбүз деген жакшы ой тилектерибиз бар. Андан көп болушу мүмкүн, мына жетишкенибизге жараша. Бирок быйылкы жылы сөзсүз ал иштер болот. Андан тышкары мына мен жылдын башында деле айтып кеттим эле, мына Ысык көлгө өзүнчө 5 туристтик тейлөө борборлорун салып атабыз. Мына август айында курулуш иштери башталат. Бул боюнча дагы мен жакшы кабар айтып кетсем болот. Сизге чоң рахмат, эфирибизге келип, өлкөнүн туризм дарамети тууралуу маек куруп бергениңизге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз. Ардактуу телекөрүүчү, күндөмү программасында туризм департаментинин директору Самат Шатманов менен маек жүргүздүк. Биздин каналдан алыстаңыздар. Бишкек мэриясы мыкты шаардык долбоорго сынак жарыялайт. Муниципалитеттин басма сөз кызматы билдиргендей, сынак 1-апрелден 1-июнга чейин шаардын жагымдуу чөйрөсүн түзүүгө, шаардыктарды жана уюмдарды кеңири тартуу, шаардын актуалдуу маселелерин чечүү үчүн дем берүүнүн мыкты куралдарын табуу, ошондой эле мыкты тажрыйбаларды жана демилгелерди киргизүүнүн системалуу механизмин түзүү максатында өткөрүлөт. Сынакка катышуу үчүн арыздар жеке адамдардан да, демилгелүү топтордон да, коммерциялык жана коммерциялык эмес уюмдардан да кабыл алынат. Бир талапкерден бир долбоор кабыл алынат.
мамлекеттик ипотекалык компаниясынан үй алууга дагы кошумча жеңилдиктер пайда болду. Министрлер кабинети социалдык фонд тарабынан мамлекеттик пенсиялык топтоо фондунан топтолгон каражаттарын төлөө эрежелери жөнүндө чечимдин долбоорун жактырды. Ага ылайык эми ипотекалык насыясы бар жарандар, ошондой эле жумушсуздар буга чейин чогулган пенсиялык топтомдорун колдоно алышат. Кененирээк Айжан Омолдошов айтып берет. Күрүшбек Токтотемировтун 35 жылдык эмгек тажрыйбасы бар. Бул убакытта Күрүшбек аганын айлык маянасынан 2% социалдык фондко чогулуп отуруп, бир кыл эле каражатты түзүп калды. Эми топтолгон акчаны ипотекалык насыяга колдонууга толук мүмкүнчүлүк бар. Жакында эле мындай жеңилдиктер менен иниси үй алгандан бери Күрүшбек Токтотемиров дагы турак жай алууну ойлонуп калды. Накопительный пенсионный фондко көп акча чогулат. Кудай бирсе, бир канча иштеш керек. Анткени зарплатадан кетет да. Зарплатаңыз аз болсо азыраак чыгып калат да. Анан ошол накопительный пенсион фондуна түшкөн акчаны кайра ипотека кредит бермөчөңүздү өткөрсө, бул аябай жакшы жеңилдик. Мисалы Россияда да көп эме бар да, жана көп өлүктөр болуп атпайбы? Мисалы материалдык капиталга дегенге көп нерсени берет, мисалы материалдык капиталга түшкөн акчаны тияк түшсөң болот дегендей, ошол сыяктуу биздики дагы жакшы чаралар колдонуп атат да, эгер мындай болсо. Социалдык фондко чогулган каражатты ипотекалык насыясы бар жарандар пайдалана алышат. Мурда бул жеңилдик баштапкы төлөмдү бергенде гана каралса, эми буга чейин ипотека аркылуу үй алып, насыясын төлөп жаткандарга да тиешелүү болуп калды. Ошол эле учурда насыяны төлөөдө ипотекага үй алган жарандын жубайынын соцфондто чогулган каражатын дагы алып колдонсо болот. Бүт документтер менен барып банкка тапшырат. Банктан анан кийин подтверждение келет бизге. Ушундай жаранга биз деген ипотекалык кредит берип атабыз. Мындай счетко транзиттик счетко которгулат деп. Биз анан ошол подтверждение алганда ошол счетко которуп беребиз. Бул токтом кабыл алынды, бирок азыр деген ошо расмий опубликование болот. Ошондон кийин 15 күндөн күчүнө кирет. Белгилеп кетүүчү жагдай мында камсыздандырылган адамдын ошондой эле алардын жубайларынын жеке камсыздандыруу эсебинин топтоо бөлүгүндө 50,000 сомдон кем эмес өлчөмдө каражат болууга тийиш. Жарандарга жеңилдик алып келүүчү мындай сунуш насыя берүүчү ар бир банктан бериле турчу документтердин тизмесинде дагы кошулган. Всем своим клиентам, проходящим по. Менин үйүм долбоорунун ар биринде мындай мүмкүнчүлүк бар. Бизге келгенде кандай документтер керектеле турганын кагазга чыгарып беребиз. Алардын арасында социалдык фондко топтолгон каражат тууралуу тастыктама дагы бар. Топтолгон каражатты колдонуу үчүн болгону бизге социалдык фонддон берилген тастыктама жетиштүү болот. Социалдык фондко чогулган каражатты тактоо үчүн жарандар өздөрү жашаган аймакка жакын жайгашкан социалдык фонддун мекемесине кайрылса болот. Министрлер кабинетинин бул токтому ошондой эле пенсиялык топтоолору бар жумушсуз жарандарды социалдык жактан колдоону максат кылат. Ага ылайык эгер жаран иштеп жүрүп жумуштан кеткен убакта кайра башка жумуш тапкан чакты айына 7,000 сомдон социалдык фондко топтолгон каражаттан алып колдоно алат. Бул каражаттарды жашоо минимумунун өлчөмүндө 3 айдан ашпаган мөөнөткө гана алса болот. Айжан Омолдошова, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24. Ардактуу телекөрүүчү, Алатоо 24 каналында күндөмү программасы уланып жатат. Ал эми мындан аркы бөлүгүбүздү кызыктуу жаңылыктар менен улантсак. Белгилүү композитор жана аткаруучу Исрайдын Аманбаевдин чыгармачылыгынын 45 жылдыгына карата улуттук филармонияда отчеттук концерти болду. Эл артистине өлкөнүн маданиятын өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн эл аралык руханият сыйлыгы тапшырылды. Мүл Булак, Жетиген, Айгитара, Нестан, Дари жанрлары менен кыргыз элине белгилүү болгон Исрадин Аманбаевдин чыгармачылыгына 45 жыл болду. Юбилейлик кечеге карата анын чыгармалары чоң сахнада жаңырып, иш-чарада филармониянын солисттери, Карамолдо Розов атындагы эл аспаптар оркестри, Асанкан Жумахматов атындагы симфониялык оркестри жана башка аткаруучулар катышып, автордун овондуу ырлары аткарылды. Элдин жүрөгүнө жакын чыгармалар бар. Өзүнчө поэмаларды жазыптыр. Анан мен ушу жаңгыр Төкчү жаңгыр деген чыгармасын аткардым. Ушунчалык жүрөгүмө жакын, элге укулуктуу экен. Сиз классика жаратталган, сиз улуттуу жан дүйнөсү, бийик жан дүйнөсү, терең огончусуз агай. Биз сиз менен сыймыктанабыз. Композиторду куттуктоого бийлик өкүлдөрү жана анын чыгармачылыгын сыйлаган инсандар келишкен. Мурдагы маданият министри Акын Токтосартов тарабынан түптөлгөн эл аралык руханият сыйлыгын Кыргыз телерадио берүүлөр корпорациясынын башкы директору Кайрат Иманалиев юбилей ээсине тапшырды. Бул сыйлык адабият, маданият жана илим тармагындагы мыкты өкүлдөргө берилет. Бүгүнкү концерт Абдылас Малдыбаевтан, Калый Молдубасановтан, Мухаш Абдыраев,
Nasır Davlesov, Askar Tüleyev, Taştan Ermadov сыяктуу улуу композитордук асылдык жолдун уланышы шарабызда да ушундай чыгаан композитордун эмгектенип кыргыз музыкасы үчүн жаңы чыгармаларды жаратып жаткандыгынын бир белгиси экендигин көрсөттү. Аманбаев Исрадин Абдылашимович эл аралык руханият сыйлыгы менен сыйланат. Ушундай концерттер биздин кыргыз элинин башын бириктирип, улуу эл экендигин даурун айгинелейт. Ошого таланттын ташкындап турган адамдардын ушинтип мындай эл аралык деңгээлге чейин көтөрүп чыгышы чынында эле биздин кыргыздын уучу куру эмес экендигин, кыргыздын улуу эл экендигин, маданияты улуу экендигин айгинелеп турат. Оондук жагы өтө күчтүү. Болгону дагы эскиге окшогон өзүнүн изи бар. Бир укканда эле ушул Исрадин экенин билесиң да, бул чыгармачыл адамдын өзүнчө бактысы да, өзүнчө нукта алып, өзүнчө жаратмандык жагы ушул оңсуз жагында абдан күчтүү. Исрадин Аманбаев симфониялык жана камералык оркестрде аткарылчу көптөгөн чыгармалардын автору. Анын айрым ырлары элдик ырга айланган. Эмгеги бааланып Кыргызстан Ленин комсомолу сыйлыгынын лауреаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти жана эл артисти наамдарын алган. Бул сапарда атактуу композиторго мамлекеттик ардак грамота ыйгарылды. Элиза Нурматова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Кадырман телекөрүүчү, ушуну менен Алатоо 24 каналында бүгүнкү күндөмү программасын жыйынтыктайбыз. Студияда кызмат Аман Туур Төрөбаев болдум. Көрүңүздөр, ийгилик улансын. Саламат калыңыздар.